Өмүр менен мына биринчи Абыхан дегендер, мына могу Мобареки Жеңишбек, Насарбек деген биздин агабыз өтүп кетти, ошо баласы. Мына бул культурада, бул дагы искусстводо жүргөн. Андан кийин ото Кожоке деген болгон. Мына Кожокелердин потомстволору, мына бул азыр кудаңар ошол. Кожоке деген, отуруп, отуруп, Кожоке деген катуу чыккан Нарында. Эсенгул бийге каршы чыгып, ал комсомол экен ошол убакта, 18-жылы. Эсенгулду эме кулакка тартып, антип ниткен киши экен. Кийин болуш болуп, ушу биз Ак Кудукта, ошол жерде биз жердеп калган экенбиз. Баягы түпкүсүн айтып коеюн, эмне дегенде, силер жөн жерден алып аткан жоксуңар. Анан бул кишинин эң улуусу, мына биякта бир топтор өтүп кетти. Жапарбек деген, ошо Кожоке атанын Сапарбегибиз бар, ал уже 93кө келип калды. Эң улуусу 93. Бар экен, э? Бар киши. Андан кийин ана Жапарбектин балдарынан мына бул кыздар биякта дагы Дака деп эметип коюшат, андай деп бир. Ошол кишинин, Кожокенин прямой бир кызы бар, мына ушул киши, Курманбүбү деген киши, ошол киши уже өмүр бою библиотекарь болуп, КГУста высшее образование, библиотекарь болуп иштеп, балдарды окутканга жараган. Бул болсо кичинекей кезинде, илгери бизде традиция болчу, биякта балдар окуп атса, төрөлгөн күнү алып кетип эле, анан кийин анан чоң эне, чоң атасы бакчы да. Ошондо бул ажал бала экен, ушуну алып барып. Экөөбүз ыйлаактан, ушу экөөбүз. Отуруп, мен сүйлөп турганда учпай тура тургун. Анан бул ушу чоң атасынын колунда өстү өмүр бою, чоң атасына чоңойгуча. Ушу Бишкекке келсе, ошо Кожоке атасынан. Эми Кожоке атабызды айтканда, бирке ал жөнүндө эмени айтып кетели, силерге да, кийин айта жүргөнүңөргө да жакшы да. Кожоке атабыз НКВД болуптур, башкарма болуптур. Начальник. Начальник, ну, ошондо НКВ начальник милиция болуп жүргөн да. Анан сөзмөр киши болгон. Бул Абдыкалык Чоробаев деген болгон, сиздерден пионерден, жанагы ак мөөрдү жазган, эмелерди жазган, ушу кыргыздын. Ошол экөө отуруп, мен билем, өзүм кичинекей кезимде Юнусалиев деген академик келип, кыргыздын эмесин изилдеп көргөндө, баягы каяктан санжарасын барын деп, ошол экөө талашып, Абдыкалык экөө талашып, сен туура эмес айтасың, сен бул кишилер. Бирок жана биздин Кожоке деген атабыз Тоголок молдонун окуучусу болчу. Ошонун варианты эме, Манас деген арабча тоголоктун варианты бизде реликвия болуп бизде турчу. Кийинчерээк эмеге тапшырганбыз, Академия наука, ошо Манастын вариантын. Анан ал киши мындай сөзмөр эле да, бир жерин айтып кетейин. Абдыкалык келип, Манасты, атабыз келип, Академия наука келип, дайыма келген сайын ошол жөнүндө вариантын айтып кирип чыгып турчу да. Анан бир келсе, Абдыкалык келсе, Абдыкалык Чоробаев жанагы манасоведениядагыларга жамандап турган, калпычы Кожоке келди деген экен да. Ал киши сөздү айткан го бир кезде, бир ок менен жети карышкыр аттым деген экен да. Илгери Жирен чечендер айткан да, баягы баласы айткандай, атсам туягы менен мүйүсүнө тийди дегенде, анан Жирен чечен кашынып атканда аткан турбайсыңбы деп сөздөн чыгарып кеткен экен да. Ансаганда биздин атабыз: ой, болгон балдар, жаздын күнү экен, канча карышкыр экен, кетип баратып атып койсом, сойсом, ичинен дагы алты күлтүрөк өтүрүп чыкты, ошо менен жети болобу десе, элдин баары: ой, болду, болду сизге. Ошондой чыгып кеткен кишилер. Или Саякбай Каралаевди сөзгө чыккан экен, илгери айткан экен: Могуреке, бүркүттү сиз, бүркүтчү да Саякбай, кантип билесиз? Мисалы, жакын жерди көрүп атабы же алыс жерди карап атабы, немени, баягы качып бараткан түлкүнү кантип билесиз десе, биле албай коюптур да. Аны мындай деп туруп, анан атам түшүндүрүп атат да: тиги мындай эме томобосун алып туруп, мындай койсоң, тиги алыс болсо, өйдөрөөктөн карайт дейт экен да. Значит, тиги алыста карасаң, ошол жерде түлкүнү көрөсүң дептир. Ылдыйраак кылсаң да, мына буяктан исте деген сөз экен да. Ошо менен таап кеткен экен да ушундай сөздөр. Ну, ал киши мындайча айтканда, биздин сыймыгыбыз эле, чын айтканда, биздин баарыбыздын башыбызда ошол киши турчу. Андан кийинкилер мына бул эми өзү өзүнүн киндигин кесип, завод «Фрунзе» деген иштеп, ошол жерде мына эмгектенип атып, мына эмгеги менен азыр өзү частный предприниматель, өзүнүн фирмасы бар, бүт стройкалардын баарын эметип атат. Мындай машиналары бар, экскаваторлор бар, өзү ушундай частный. Иштетип атат. Жакында биздин Кожок атабыздын атынан мектеп ачылган 8-март деген жерден, немеде, Ара Кудукта. Кудукта. Ал мурун эле койдурганбыз, бирок жаңы школа, эки этажды, баратсаңар, көрүп каласыңар. Бул Кыргызстандын ак үйүндөй эле көрүнүп калды. Айылга эки этаж чоң ак үй куруп, жагы көрүнүп калат экен көрүнмөс. Ошол жерге атабыздын эмесин барып, школаны ачты, баарын баягы жазында бар, эме, күзүндө барып мектепти ачып бердик. Анан бул болсо атасына баягы гендер баласынан эсе алат, небересинен козголот дегендей, мына кудаңар ошол жерге атасынан эстелик койдурупту, эметти. Ошол эжебиз болсо жеңге интерактивный доска кылып, антип мынтип ошол жардам берип, мектепти эметип бердик да биздин тукумдан. Анан Аманбеков деген, андан кийин Аманбек деген болгон. Ал жерде жеңем, мына байкем болчу, Мелисбек байке, өтө тынчкан жигит эле. Өзү эмеден ферма болуп жүрдү көп жылы, силерге жакын эле иштешип жүрдү ошол жерде. Кийин эме болду, сельсоветтин, айыл өкмөт болду эми ошондой элгече сельсоветтин. Сельсовет. Айыл өкмөт болуп, анан кийин эрте кетип калды ал киши да, кетип калды. Бирок балдары чыгып, мына жеңемдин баласы, мына Бакы деген бар, азыр киргизский германский эменин чоң ушул бүт Акционерный общество. Бүт баары ошонун өзүнчө бир өзүнүн фирмасы бар. Ошол жерден келген, бүт ошо аркылуу дейт экен. Мен өзүм деле билбейм, бул аркылуу бүт общение болот экен, бири бирин билет экен. Бул да баласы жаш чыгып эметип атат. Бул болсо прямой потомок Мелисбек байкеден кийинки ушу Эсенгул деген. Ошол болгон, кичине көбүрөөк сүйлөп калат кез кезде, аны кечирип коюң, заранее айтып коеюн. Анан бадырагын эмесин салып коюп турсаңар деп айтпагыла, макулбу? Андан кийинкиси бизде Ыманбек деген болгон. Ыманбектен мына мен турам бул жерде, могу жерде иним турат, Рысбек деген. Бул өмүр бою налоговыйда иштеп, азыр счетный палатада иштеп атат. Мен болсо, мен врач, өмүр бою хирург болуп жүрүп эметип аткам. Врачтардын эмгектерин коргоп эле, элдер менен баягы эметип, врачтарды тебелеп кетпеди. Илгери врач келатканда бошотчу эле, жол бошотуп. Мисалы, мен кичинекей кезимде атам экөөбүз келатсак, Мукай деген хирург келатса, «Балам, тур, мындай жол бошот» деп өткөрчү эле да. Азыр тебелеп кетти да, врачтарды, мугалимдерди сыйлабай калбады. Ол өкмөттөрдө чересчур кылып, жаман кылдырып эметип эле, сразу соткага жазып, мынтип мынтип көрсөтүшүп эле. Жакында мен чыгып сүйлөдүм эле, тиги врачтарды коргопчу, эч ким коргогусу келбейт, геройлорду алып алышат, унчугушпай жатышат, паткан иштетишет, тигилер жата берет. Мен ошо врачтарды коргоп, ошолордун намысын эметип. Анан ковидте көзүңөрдү ачкыла, ковидте канча врачтардан көзүңөр өттүңөр эле деп айтып, анан тетиги эстеликти мед академиянын жанында баратсаңар, врач менен медсестра ковидте баягы кайтыш болгон 120 эмеге мен эстелик ачкам. Бирок ал не только өлгөндөргө, мен кийинки врачтардын честь, достоинствосун көтөрөйүн дедим да. Ошол жерге «Светя другим, сгораю сам» деген Гиппократтын антын мен бир жолдош балам котортуп, төрт саптан котортуп айттым: «Адамзатка жарык чачып, өчүп, өзүм өчүп баратам, өтсөм да бул дүйнөдөн жакшылыкты жаратам» деген төрт эмесин алдына латынча, бирок кыргызчаны биринчи коюп койдум кыргызстанда. Ошо менен ал жерде турат ал, жыл сайын ошо өткөрөбүз, врачтар немелер болгондо ошол жерден өткөрөбүз. Так, андан кийинки кыздар, мына бизден Ыманбектен кийин Токтобек деген, бул эң күчүүсү болчу киши дагы. Көп жыл партийный работник, профсоюзда иштеп, жеңебиз бар эле, жакында өтүп кетти, аябай үлкөн жеңебиз ушу. Последний из могикан дегендей, өмүрдүн эң кичүү келини болчу. Булар болсо небере келин, андан кичүү болчу да. Эми эң аксакал ушул киши болуп калды, апабыз катары болуп калды. Ал киши Тупан жеңебиз жакында өтүп кетти. Жакшы экен, чоң иштешти. Мен Токтобек байкемди тааныйт турбайсыңарбы? Чоң иштешти. Мен бул супругтун төрагасы болгом да. Чоң ошо профсоюзда иштеп жүрдү го. Ошонун уулу мына Тимур деген, бул дагы өзүнчө үй бүлөлүү болуп, биякта жүрөт. ГАИ болуп иштеп жүрдү өмүр бою. Азыр илгери балдар төрөлгөндө ким болосуң десе, президент же рэкет болом дечү да. Азыр эми балдар төрөлгөндө, мындан ары эми мына 1-сентябрдан баштап эми ГАИнин авторитети көтөрүлөт болуш керек. Ал жерде эми ким болосуң десе, президент, депутат же ГАИ болом деп айтат болуш керек, илинип калбайлы деп. Ошол анан жездебиз эчте улам улам чыгып атып, шай болуп калды, ошо кире албай калды. Черткеев, ал өзү киши сельхозинститутта өзү зав кафедра болуп, топосту изилдеген жалгыз киши ушу. Өмүр бою топостун тиги ошонун майлуулугун издеп жүрүп, алайдан бери, кийинден бери кыдырып, баарын ат башынан бери кыдырып жүрүп, ошо кандидатский, докторский диссертациясын баары ошо эме боюнча, топос боюнча да изилдеп жүрүп, пенсияга чыгып, ал кезде жезде болбой эле биздин улуу атабыз болуп калды. Олардын баарын атасындай болуп калды. Бул кишинин жеңгем жок турбайбы, үлкөн киши. Жок, бул кишинин апасы эми Жапарбек байке, Кожокендин балдарынын бири ошо болот да. Бул жерде Амангелдинин да балдары бар. Мен бар. Барбы? Мына могу кара кыз, ушу Амангелдин. Карыбектики да бар э. Келбей калышты. Балдардан ошол эмелер бар. Анан эмне дейбиз? Эки жаштар бактылуу болсун. Биздин улуу аталарыбыз жөн чыккан, жакшы, ошо жакшы чыккан, ошо тукумар улансын. Силер да жакшы жерден алдыңар деп турам, айтам. Биздин кызыбыз бактылуу болсун, барган жерде силерден ошо өзүңөр кызыңардай эметип болгула. А тиги уулуңар, булардын деле бир уулу бар, өзүнүн уулундай эле болуп калат. Экөө бирин бирин сыйлашып, эмет, жакшы куда сөөктөрдөн болгула. Кудалык деген, кылымдык деген туура да. Мисалы, илгертен берки өткөн ата бабалардын баланчанын кудасы деп айтып калышат. Ошо куда деген аягында кудалар калат экен. Жолдоштордун баары иргелип отуруп, анан аягында куда эле калат экен, куда сөөк эле калат экен. Ушу баягы возраст барган сайынчы жаман куда суу кечирет деген ал туура экен. Ал ушу любой жерде, любой убакта куда сөөк деген тосуп ала турган, ушу эмнесин берерин, ашы кайсы ашын берерин билбей чуркай турган ушу куда сөөк эле болуп калат экен. Жакшы куда сөөктөрдөн бололу, аман бололу. Бул кишини болсо дайыма көрөбүз. Комузду бүгүн комуздап келип, комузун берип атат. Мына бул Алымбекке жакшы чертип туруп берип атат. Өркүнүңүз өссүн дагы, жакшы наамдарга жеткиле, элдик болгула, жакшы кыздар, кыргыздын кызы, мыкты кыздарынан болуп өскүлө. Анан мен врач катары мен немемди тааныштырып берейинчи, мындан калган берекет болот. Раиса Дүйшенова деген миң булактык болот. Булар жытынан тааныйт экен, бири бирин эле көрүп алып, анан бир кезде жоголуп кетти, силерге кетип эле таппай калыптыр. Кыз деген ушундай го. Анан эми бул өмүр бою экөөбүз курсташпыз. Анан ошо быйыл 50 жыл болуптур биз бүткөнүбүзгө, быйыл 50 жыл өткөрөбүз деп даярданып атабыз. Өмүр бою бир жерде трудовой книжкада бир эле запись бар: городская больница № 1 деген, семейный врач деген. Ошол убакта эле бул участковый эле. Тиги небере чөбөрөсүн, азыр ошо участокто жашайбыз, тиги Раиса Дүйшеновна деп, тиги кичинекей кездеги балдар уже муну эмгидей тааныйт. Алар бөлөктөр өтүп кетти, бул баарын аты жөнүнөн баары билет да. Бир жолу бир жээнибиз келатат дейт. Анан эле академик Оморов дегенди тааныйсыңарбы, профессор Оморов тааныйсыңарбы дейт. Тааныбайбыз, бизде Осмоналиева эле бар деп коет. Ал келатып дагы сурасам эле ушуну эле айтат дейт. Анан ушу балекет, ушу фамилияда бир балекет бар го деп, анан кийин ошо Осмоналиеванын үйүн көрсөткөчү, анан көрсөтүп кетти. Анан мен келсем, жана жээнибиз: «Ой». Тайкы, сизди эч ким билбей турбайбы? Таажы ким билет экен, элдин участкасы болсо, муну билет. Баары муну билет. Ошол эми жакшы отуруп, көңүлдүү болуп эметкиле жана берген батаңардын баары тийсин. Аман болгула, жакшы болгула, жакшы куда сөөктөрдөн болуп, бири бириңерди сыйлап тургула. Могу баланы мен жактырып калгам, баягындай бир жерде отуруп. Муну өзүм эле инем экен, кочкорлук экен да, байкабай калыптыр. Эми кочкорлук болуп кеттиңби? Эми Үч, төрт, эки үч жолу жакшы, ушундай бир жакшы кечелерде чогулуп. Анан ошону атайын силерге ушу жакшы алып барып, көңүлүн алып барып, Азаматсың. Бир эле көрүп, муну жактырып койгон, ошону мен ошо жакшы көрүп калдым. Тамаштан алсаңар. Ийгилик болсун, буга ийгилик каалайлы, аманчылык болсун.